Рахим. Алхамдулилля, вассалату вассаламу аля расулилля, амма бa'д. Саламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Урматтуу мекендештер, кадырлуу мусулман бир туугандар. Жараткан Алланын тагдыры. Бу дүйнө менен пайгамбарлар кош айтышкан. Матан нас хаттал анбия. Пайгамбарлардын пайгамбары, бул ааламдын ырайымы пайгамбарыбыз Мухаммад алейхиссалам кош айткан. Иннака майитун ва иннахум майитун дейт. Биз эмне дейбиз? Жараткан Алла өзү берди, өзү алды дейбиз. Лиллахи ма а'та ва лиллахи ма ахад ва куллу шайин индаху би ажалин мусамма. Алла берди. Канчабызды мынакей Алла өзү жаратты. Ушунча акылды өзү берди. Ушунча билимди өзү берди. Ушунча өмүрдү, ушунча перзент, ушунча ырыскыны Алла өзү берди. Учуру келди, өзү алып кетти. Куллу нафсин даикатул маут ва иннама туваффауна ужуракум яумал кыяма фаман зухзиха анин нар ва удхилал жанна факад фаз. Ва мал хаятуд дуня илля матаул гурур. Ар бир нерсе Алланын алдында чектелген. Биздин ар бир демибиз, жүрөгүбүздүн ар бир соккону, ар бир суубуз Алланын алдында чектелген. Ашыкча бир дем ала албайсың. Ашыкча жүрөк бир сого албайт. Баардыгы Алла субханала ва тааланын алдында чектелген. Ар бир жан өлүмдүн даамын татат, өлүмдүн даамын татат ар бир жан. Албетте, кыямат күнү толугу менен акысы берилет. Жакшылыктын дагы, жамандыктын дагы акысы берилет. Ким дозоктун отунан кутулуп, куткарылып, бейишке киргизилсе, мына ошол адам бактылуу деп Куранда Алла субханала ва таала айтып койгон, туугандар. Өлүм акыйкат. Өлүм акыйкат. Өлүмдү эстөө ибадат. Жан Алланын аманаты. Ошондуктан бизге, баарыбызга сабак. Абу Дарда разиаллаху анху айткан экен, ушу өлүктү көтөрүп баратканда кимдин өлүгү десе, сеники деп коюптур. Ага жакпаган мындай, кандай? Эга сага жакпаса, анда меники дептир. Бул кимдин өлүгү деп сурай турган учур эмес. Бул үч нерсени көрдү. Жан алгыч периштени көрдү. Өлүмдүн катуулугун көрдү. Өлүмдүн дамын татты. Бирок сиз, биз көрө элекпиз. Ага караганда өзүбүзгө ырайым кылайлы азыр, эй, туугандар. Канчабабыз жооп дүйнөсүнөн сурак дүйнөсүнө кетти. Бул жооп дүйнөсү эле, жооп дүйнөсү эле сурак дүйнөсүнө тартылды. Ошон үчүн, албетте, сөздөрдү мен көп узартпайын. Мынакей Камчыбек агабыз менен бир топ, где-то бир 15 жылдан бери тааныш элек. Альхамдулилля, тилинде калимасы бар эле, ла илаха иллаллах Мухаммад расулуллах. Биз күбөлүк беребиз, тилинде калимасы бар эле. Намазы бар эле. Орозосу бар эле. Былтыр Рамазанда чогуу ачтык эле. Ким ойлоду мына Рамазанга жетпей калат деп? Кийинки Рамазанга ким жетпей калат, кимдин кезеги келет, Кудай билет. Зекети бар эле, кайрымдуулугу бар эле, ажы умрасы бар эле, илими да бар эле. Илимге дайыма катышчу. Амалга бекем эле, ибадатка бекем эле, дааватка бекем эле. Жакында эле чогуу эле болгон элек дааватта да. Туугандар, Алла субханаху ва таала жакшы жашоо берди. Жараткан Алла Таалам таза жашоо берди. Абийирдүү жакшылыктардын эшиктерин ачты. Кулк мүнөзүн эми сиздер баарыңыздар айтып кеттиңиздер, айлар өзүмө дагы, сиздерге дагы, өзгөчө балдарына. Чыңгыз Адилет, сиздер кайраттуу болуңуздар. Ушуну ар бирибиз кетебиз. Эч ким калбайт бу дүйнөдө. Баарыбыз кетебиз. Арты кайрылуу болсун. Мусулман адамдар баары бейиште жолугат. Баары жолугат. Бири эртерээк барат, бири кечирээк барат, бирок баары жолугат. Ошон үчүн, иншалла, келиңиздер. Баарыбыз, иншалла, ишенимибизди оңдойлу. Мусулман адам ким? Өлгөндөн кийин тирилет. Өлгөндөн кийин тирилем деп жашайлы. Ошого биз даярданып жашайлы. Мына мусулман адам Алланын тагдырына сабыр кылат. Алла Тааланын чечкенине сабыр кылат. Жараткан Алла Тааланын буйругуна баш ийип жашайлы. Ынтымакта болойлу, бирибизди кек сактабайлы, душмандашпай, достошуп, бирибизге ырайымдуу болуп, бирибизге пайдалуу болуп, Алла Тааланын акысын берейли. Намазды таштабайлы, орозону таштабайлы, зекетти таштабайлы, колубуздан келип турса ажылды таштабайлы. Мүнөзүбүздү оңдойлу, Алланы таанып, Алланын арам чегинен өтүп кетпейли. Туугандар, Алла субхана ва таала баарыбызга кайраттуулук берсин. Камчы абабыздын акыретин кайрылуу кылсын. Сурагын, кабырдагы сурагын жеңил кылсын. Роббум Алла, диним ислам, пайгамбарым Мухаммад алейхиссалам деп жооп бере алганга Алла Таалам күч кубат берсин. Агабыздын күнөөсүн кечирип, даражасын бийик кылып, акыретин кайрылуу кылсын. Саламу алейкум рахматулла.